чексиз кишилер жогору деп аталат. 10-чы класстын окуучусу Абдумалик Көчмөнбаев математика сабагында удаалаштыктын пределдеринин касиеттери деген темада агайынын берген суроосуна жооп берип жатат. Азыр коомдук иштерге да активдүү катышып, анча-мынча бейөкмөт буюмдарынын баягы берген проектилери боюнча иштеп, ушу окуучулардын арасында ошол боюнча проектилердин командасы менен өтүп, анча-мынча ушул мектептин коомдук иштерин алдыга жылдырууга өзүнчө жардамдарын берип атат азыр. Абдумалик Көчмөнбаев Учурда Алай районунун Гүлчү айылындагы номер 4-чү Кадыр Мамат уулу Абдыразак атындагы лицей интернатынын окуучусу. Сабактардан гана жакшы окубастан Абдумалик мектептер аралык конкурстарда да классынын, мектебинин намысын коргоп келет. Биз Абдумалик менен семинарларда барганда биз Маликтин сөз байлыгына ушундай таң калып, Малик үчүн сыймыктанат элек башка класстар менен, башка мектептер менен иш-чараларда чогуу отурганда. Сабактан кийинки убактысында текке кетирбей 2 жылдан бери тарых ириминин калтырбай катышып келет. Учурда ирим жетекчиси Токтобой Матанова менен биргеликте тарых предмети боюнча өткөрүлүүчү олимпиадага даярданууда. Мен деле айтчылым да, мындай жерлерди кызыгып, изилдеп ошо кичине нерселерге. Абдумалик Көчмөнбаев Алай районунун Гүлчү айылындагы демилгелүү окуучу. Районубузда мындай көп кыргызстан тили эмес, биздин Алай районубуз деле айтсак, канчалаган казылбай турган биздин тарыхый немелерибиз бар, эстеликтерибиз бар. Дагы канча биздин көрүнбөй, билинбей жаткан тарыхыбыз бар. Ошолорду мындай даңазалап, ачыкка чыгарып, мына ушул Орто Азияда мына ушундай кичине кыргыз деген мамлекет бар деп дүйнөгө таанткым келет да. Абдумалик ошондой эле мектептеги коомдук иш-чаралардын уюштуруучулук жагында мойнуна алган. Саламатсыздарбы, урматтуу ата-энелер, мугалимдер жана окуучулар, сиздерди бүгүнкү келе жаткан жаңы жылыңыздар менен, бүгүн ушул жаңы жылды жакшы тосуңуздар, ийгиликтүү жыл болсун. Анан кийин бул жерде 25-и бүгүн 1-чи классынан баштап 7-чи класска чейин бал маскарад болуп атат. Мектептеги сабактары аяктары менен Абдумалик жатаканага шашат. Анткени үйгө берилген тапшырмаларды аткаруу керек. Убактысы аз болгондугуна карабай, баарына жетишүүгө аракет кылат. Дайыма тренерлерге, тренингтерге, тарбиялык иштерге, ачык сааттарга, субботниктерге, ишембиликтерге катышабыз. Өзүнүн уюштуруучулук деңгээлин көрсөтүп, бардык балдарды үндөп жакшы жакка. Маликтен аябай чоң нерсени үмүт кылам да. Бул келечекте бир аябай ушул жакшы иштеген, коомдо өнүктүргөн бир алдыңкы балдардан болот деп ишенемин. Мен аябай ыраазымын. Абдумалик жашаган Алай районунда жаштар борбору ачылган. Ал жерде акысыз орус, англис тил жана компьютердик курстар үйрөтүлөт. Биздин каарманда ал жерде билимин тереңдетип, үлгүлүүлүгүн көрсөтүп келет. Окууларың кандай болуп атат? Дал ушул жаштар борборунда жүрүп, Абдумалик Инстрим коомдук фонду тарабынан көтөрүлгөн демилгенин негизинде долбоорго катышып, көптөгөн окуучулар арасында тандалып, өзү каалаган бейөкмөт уюмда стажировкадан өтүүгө мүмкүнчүлүк алды. Долбоордун негизинде биздин каарман 3 айдан бери Алай районундагы өкмөттүк эмес уюмдардын биринин иши менен таанышууда. Бул жерден ал долбоор жазууну, элдер менен иштешүүнү үйрөнүп, күн сайын ишкананын район жашоочулары үчүн болгон маалыматтарын жайгаштырып турат. Абдумалик бизге келгенде уже мына 3 айдын жүзү болуп атат, дээрлик 3 айдын жүзү болуп атат. Абдумалик келгенде бул жерде биздин мына көбүнчө кагаз иштерибизге жардам берет. Өзүн алып жеткен иштерди тайындайбыз биз дагы. Ар түрдүү иштер бул жерде. Аларга эмне кылат, анан интернеттен өзү отуруп биз мына сыртта эмне маалымат бурчубуз бар, ушу Гүлчү элине деги эле Алай эли үчүн кандай жаңы донорлор бар, кандай жаңы проектилер бар, ошолор жөнүндө маалымат илип турабыз. Аны Абдумалик өзү карап таап. Ал эми биздин каарман болсо, аз гана убакытка болсо да кыялынын орундалганын айтат. Жөндө мен мына МПОдо эмне кылгым келет,
стажировка кылгым келет, ошон кандай немесе кызыгам деп эмне кылган. Ушул жерге сүйлөшкөн октябрда ушул немеде КВТ-га сүйлөшүп кеткен, ошондон бери ушул жерде келип стажировка кылам. Жакшы, рахмат. Жаштайынан мектепте гана эмес, коомдук иштерде да активдүүлүгүн көрсөтүп келе жаткан Абдумалик Көчмөнбаев келечекте археолог же болбосо мекенинин башка өлкөлөр менен болгон мамилесин чыңдаган элчи болом деген максатты койгон. Сиздерде да биздин программага кандайдыр сунуш пикирлериңиздер болсо, Ош шаары Нурматов 3, 4-чү кабат тарегине же болбосо байланыш телефон 201-76 кайрылсаңыздар болот. Демилге, четте калбай, биз менен бол.